Түз эфирдеги берүүлөрүбүздү күн маек менен улантабыз, аны мен Каныкей Бозгонов алып барам. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү берүүбүздө соңку жылдары Кыргызстанда эң кирешелүү тармак болуп эсептелип калган балык чарбачылыгы тууралуу сөз кылалы деп атабыз. Ал үчүн биздин студиябызга суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министрлигинин балык чарба департаментинин директору Адилбек Ниязов келди. Саламатсызбы? Студиябызга кош келдиңиз. Саламатсыздарбы? Ыраазычылык билдиребиз алгач убакыт бөлгөндүгүңүз үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин берүүнү YouTube жана Facebook баракчаларынан дагы түз көрсөңүз болот. Эдилбек мырза дегенде сөзүбүздү ушул 3 күндөн бери Бишкек шаарында өтүп, эми эртеңден баштап Ош шаарында улана турган агродиалог аталышындагы ири форумдан баштасак деп атам. Бул жерде учкай маалымат бере кетели деп атам. Максаты эмне? Алгачкы ал жерде эмне маселелер талкууланып атат? Биринчиден мындай агрофорум өткөн эмес болчу, өткөзүлгөн жок болчу. Бул негизги максаты кандай болчу? Ири чоң-чоң компаниялар бүгүнкү күндө Кыргызстанда иштеп аткан, бул жанакы бодо малды өстүрүүчүлөр, кайра өндүрүүлөр, экспортёрлор, ошолордун баары чогулду бүт тармак боюнча. Анан жанакы кичинекей, орто чакан чарбалардын жетекчилерин жана каалагандардын баарын чакырдык, ошо беттештирип өткөздүк. Бул түздөн түз диалог болду. Себептен да биз жанакы чемпион деп коебуз. Бүгүнкү күндө чоң-чоң компаниялар жанакы кайра иштетүү жумуштарын жүргүзүп экспортко чыгып аткандар менен кичинекей чарбаларды бири бири менен байладык. Бизде бүгүнкү күндө сырьё жетпей атат деп атат. Көбүнчөлөр, кайра иштетүүлөр. Мисалы 30%, 40% иштетип атабыз өз үстүн жанакы заводдорду, фабрикаларды деп. Бизге мындай айткандай сырьё, чийкизат жетпей атат деп. Биз ошону сатып алганга даярбыз деп. Ошо чоң-чоң компаниялар 3 күн маалымат беришти. Бул Кыргызстан ичиндеги эле? Кыргызстандын ичинде, Кыргызстан жарандарына, Кыргызстан чарбаларына. Ошолордун арасында чоң эмелерди өткөздүк. Бүгүн ошо Бишкек шаарынын акыркы күнү болду, жыйынтыктадык. Эртең буюрса Ош шаарында башталат, аякта дагы 3 күн болот. Анын ичинде балык чарбалар боюнча биринчи күн маалымат бергенбиз. Бизде чоң переработка кылган жем чыгаруучулар, экспортёрлорду биз чакырдык жана ассоциациянын жетекчисин. Ошо жакта өткөзүштү бетме бет болуп B2B деп коет, жана бетме бет кетип. Мындай айтканда айыл чарба министрлиги шарт түзүп берди. Ошо чарбалар менен байланыштырып, бири бири менен беттешип жумушту мындан ары апарган. Аянтча болгон турбайбы? Аянтча болду. Ошон биринчи күнүндө эле форумдун биринчи күнүндө эле мал чарбачылыгы, анан ошол анын ичинде балык чарбачылыгы жөнүндө талкуулар болуп, анда ошол министрликке 250-дөн ашык кайрылуу түшкөндүгү айтылды да. Анын ичинде ошо балык чарбачылыгы боюнча деле сунуштар болсо керек. Канчасы ушул багытта болду? Туура айтасыз. Балык чарба боюнча бизде бүгүнкү күндө Кыргызстандын 7 облусу боюнча бүт областтарда, бүт райондордо шарт бар жерде, ыңгайлуу бар жерде балыкты өстүрүп атышат. Ошо биздин мындай айтканда ишкерлер келишти, кайрылышты, суроолорду берди жана келечекте астага койгон пландарга кандай деп сурашты. Биз маалымат бердик. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда балык чарба өндүрүүлөрүнүн арасында эң негизги бул жем. Бүгүнкү күндө жемди 5 мамлекеттен импорттоп келип атышат. Бул баягы батыш өлкөлөрдөн, батыш Европадан алып келишет. 2022 жылда 12 миң тоннадан ашык жем алып келишкен. 2023 жылдын жыйынтыгы менен 9,5 миң тонна алып келди. Ошол эле учурда өзү үстө жем чыгарган бүгүнкү күндө компаниялар бар. 2 миң тонна жемди, балык жемди 23 жылдын жыйынтыгы менен чыгарышты. Ошентип импортту туура айтасыз. Бирок биз баштадык бул жумушту, жеке ишкерлер баштады. Бул жакшы деп ойлойм. Себеп дегенде бир күндө эле баары түзүлүп калбайт. Ал жемге дагы сапат жагынан дагы суроолор бар. Ичине кирген ингредиенттер жана чийки заттар боюнча дагы бар. Бүгүнкү күндө балык жемдин ичинде курамына 30-тай 40-тай заттар кирет. Жанагы белок кирет, витаминдер кирет, премикстер жана башкалар кирет да.
Ошонун көпчүлүгү Кыргызстанда жок, өстүрүлбөйт. Ошон үчүн жардам рейтинен деп Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин токтому 2 жылдан бери чыгып атат. 12 чийки затка кошумча нарк салымды алуу боюнча НДС-ти кот 12% ошо бошотулуп атат. Ошонун жыйынтыгы дагы кичине дагы болсо дагы жардам болуп атат бүгүнкү күндө биздин ишкерлерге. Бул ошо жемге? Жемге. Жемге, балыктын чыгаруу жеми боюнча. Анан ошолор боюнча дагы биз бүгүнкү күндө бир долбоор менен иштеп атабыз. Ал жөнүндө агрофорумда дагы айттык. Кыргызстанда ири чоң жем чыгаруучу завод керек деп. Ал боюнча биз долбоордун мындай айтканда резюмесин даярдап сунуштадык. Четки донорлорго жана бизде иштеп аткан чоң компанияларга ошону Кыргызстанда ачуу боюнча деп. Жумуштар жылып атат. Эми ал боюнча өзгөрүүлөр болгондо, маалымат болгондо сиздерге кошумча бере алабыз. Бул кандай бизде мүмкүнчүлүгүбүз, мындай кудуретибиз жетеби ал жем чыгаруу ишканасын ачууга? Бүгүнкү күндө мен айткандай 3 жем чыгаруучу чарба бар, иштеп атышат. Алар реестрге кирген. Ошо 3 чыгарып аткан бүгүнкү күндө чарба ишкерлер 2000 тоннадай жемди чыгарышты. Биринчиден өздөрүнүн балык чарбалары бар. Өздөрүнө берип атышат. Андан кийин сатып атышат. Эми көлөмү аз болуп атат. Көбөйткөндө эми 50% импорттор замещение кыла алабыз деп айтам. Калабыз, биз ага барышыбыз керек. Себептегенде жараң эле жана кубулжулма форель деп коет, радужный форель деп өстүрбөйбүз. Андан тышкары дагы карп сазан деген балык бар. Осетр балыкты өстүрүп баштадык. Бизде ошо жеке ишкерлер бар. Быйыл там баштап уже икрасын ала баштайт уругун. Ал баягы кайта иштетүү жолу менен ал пишевая деп ал эсептелип кетет. Анан жаңы түрдөгү. Жаңы түрдөгү. Эми жакын арада келаткан ушул 1 жыл 2 жылдын ичинде биз импорт экспортко кара экран чыгарып баштайлабыз деп айтсам болот. Биз сөзүбүздүн башында айтпадыкпы, ушу акыркы жылдары Кыргызстанда мындай тез өнүгүп анан кирешелүү тармакка айланды балык чарбачылыгы депчи. Кандай мындай өзгөрүү кандай болуп атат? Өсүү темпи, мисалы былтыркы жыл андан мурундагы жылдарга салыштырмалуу кандай болду бул балык чарбачылыгында? Бүгүнкү күндө балык чарба департамент келишим негизинде ишкерлерге көлмөлөрдү, табигый жана жасалма көлдөрдү колдонууга ижарага берет балык өстүрүүгө. Андан тышкары жеке ишкерлер жана пруттарды бассейнде салып өстүрөт. 2023 жылдын жыйынтыгы боюнча 284 көлмө берилген. Бүгүнкү күндө 284 чарба балык чарба департаменттин каттоосунан өтүп реестринде бар. Ошо ишкерлер бар. Ошо 284 чарбанын берген маалыматы менен 2023 жылдын жыйынтыгы менен 33000 тоннадан ашык балык өндүрүлдү. Товардык балык. Салыштырма кылсак 2022 жылы 20700 тонна өстүрүлгөн балык. Ошондо 190%га биз ашырдык былтыркыга салганда. Бул жана айтылгандай башында министрлик Министрлер кабинети шарт түзүп берген жардам колдоо болгонун негизинде ошондой болуп өзүп атат. Бирок ал учурда деле проблемалар бар бүгүнкү күндө. А бул өндүрүлгөн балык продукция кандай? Биздин өзүбүздүн керектөөнү жаба алабы? Канчасы экспортталып атат? Бүгүнкү күндө норма боюнча саламаттык сактоо норма менен 9 негизги продукттар бар. Ошонун ичинде балык дагы кирет. Жылына 9 килограмм бир жаран жеш керек. Норма боюнча. Фактически бүгүнкү күндө потребление 2 килограммдан кичине жогору. Анан дагы 7 килограмм жетпей атат. Ошондо биз эсептесек, мисалы 5 миллион калкка 9 килограммдан болсо бул 50000 тоннанын тегереги. Ошон үчүн бизге дагы балыкты санын көбөйтүшүбүз керек. Себеп дегенде өндүрүлгөн балыктын дагы канча бир эмеси экспортко кетет. 2023 жылдын жыйынтыгы менен 5556 тонна экспортко кетти. Бул Россия, бул Казакстан, бул Өзбекстанга.
Bu kanday көрсөткүч мурунку жылдарга салыштырмалуу экспорттун көлөмү? 2022 жылдын жыйынтыгы менен 3300 тонна кеткен экспортко. 2023 жылдын жыйынтыгы менен 5556 тонна кетти. Өзү атат жыл сайын. Экспортубуз өзү сат көбөйүп атат. Эми баарыбызга деле бул маалым 2023 жылда убактылуу чектетилүү болгон. Россиянын ветеринардык кызмат тарабынан биздин жана кайра иштетүү цехтерге, заводторго текшерүүлөр менен келип инспекция жүргүзүп, технический регламенттердин нормаларына жооп бербейт деп убактылуу чектетилүү киргизилген болчу. Февраль айында былтыр ушумалда ошондо чарбалар жана биздин ветеринардык кызмат, ошол эле департамент, балык чарба департаментинин кызматкерлери ошо коюлган жетишпегендиктерди жоюп, июнь айында экспорт башталды. 5 айда экспорт болгон жок. Ошого карабастан жылдын жыйынтыгы менен биздин экспорт 22 жылга салыштырма өстү. Бул айтып атат эмнени? Кыргызстан өндүрүлгөн балыктын сапаты жакшы деп. Суроо талап жакшы. Жакшы. Сырттан. Кайсы өлкөлөргө экспортталат? Биринчи жолу Өзбекстанга жиберилди расмий түрүндө, Казакстанга жана Россияга жиберилип атат. Бирок алыскы чет мамлекеттер дагы биз экспертиза алып көрөлүк, биз карап көрөлүк деп кызыгып атат. Кытай менен сүйлөшүүлөр болду деп айтылды. Кытай менен 2023 жылы сүйлөшүүлөр жүргүзүп, ветеринардык кызматтык тараптан эки мамлекеттин ортосунда протоколдор деп коет. Ал жанакы бизде кантип иштетет, кандай лабораторияларды текшерет, кайсы заттарды карайт деп ошолордун баарына талап да коюшат. Ошонун негизинен биздин ветеринардык кызмат өзүнүн тарабынан, балык чарба департаменти өзүнүн тарабынан, экология жагынан биз ошол протоколду толтуруп, Кытай тарабына которуп, англис тилине, Кытай тилине жиберилген. Кытай тарабы карап атат. Эми алар карагандан кийин инспекция болот, реестрлер түзүлөт, кайсы чарбаларды ошол талаптарга жооп берет деп. Анан текшерүү жумуштары жүрүп туруп, анан экспорт башталат. Ал боюнча башында түзүлгөн келишимде 20000 тонна жылына алабыз деген. Биз аны жибере алабыз, бирок пландарга коюштуруп, бүгүнкү күндө чарбалар менен иштеп 100000 тоннага деп атабыз. Жакынкы бир жылдын ичинде чыгышыбыз керек деп план. Бул кандай жол менен, мисалы, азыр мына айттыңыз, былтыркы жылы 33000 тонна өндүрүлдү деп, анан кантип 100000 тоннага чыгаруу мүмкүнчүлүгү? Мүмкүнчүлүк кандай? Бизде балык биологикалык нормативтер бар. Аякта биринчи очередь суунун көлөмү, суунун сапаты, анан жем. Баарыбызга эле белгилүү, бүгүнкү күндө суунун көлөмү бизге жетиштүү. Анан балык сууну, мындай айткандай, коротпойт, ичпейт, жоголбойт. Ошол эле пурттан, бассейнден чыккан суулар кайта эле суугатка кете берет. Анда эч эме эчтекеси жок. Андан тышкары экинчи багытыбыз бар. Бизде бул жанакы садоктор деп коет, кыргызча капас деп коет. Ошол жакта өстүрсө мүмкүнчүлүгү чоң. Ал жанагы токтоол кесиптин каскадында бүгүнкү күндө иштерди биз жүргүзүп, 2023 жылы 5 жолу конкурс өткөзүлдүк. 7 чарба бүгүнкү күндө документтерин топтоп, уруксаттарды, кагаздарын алып атышат. 23 жылы садокторун коюп, 24 жылдын жыйынтыгы менен булар балыгын, товардык балыкты уже өндүрүп баштайт. Аяктын потенциалы чоң. Бассейндер барбы дагы мындай балык чарбачылыгы үчүн ыңгайлуу болгон бизде? Бассейндерди алар салат, салыш керек. Анын эрежеси, өзүнүн эрежеси бар, аларга өзүнүн нормалары бар. Ошонун негизинде салып туруп өстүрөт. Бүгүнкү күндө көпчүлүктөр 70% өндүрүлгөн балык ошо бассейндерден болуп атат. Чыгып атат. Келечекте бизде жанакы капас деп айткан ошо жактан бизден чыгат. Аяктын балыгы тазараак болот. Аяктын балыгы кормовый коэффициент деп коет, жана жеген жеми төмөнүрөөк болот, негизги сапаттуу болот. Аяктан өндүрүлгөн балыктын эми 100% ишенем ал экспортко кеткен балык болот.
Eğer de joğurda siz aytkan bağı maksatlar iş kaşa turgan bolso, eğer de şu bizdin bizde öndürülüp atkan balık produkciyalarına suroo talap joğuru bolso, şol ele Kıtay menen misal 100 000 tonnaga jetkizüü eksport boyunca iş kaşsa, demek ki bu balık çalbaların dağı mından dağı güçtöndürüü potansiyalı joğuru eken da bizde. Mamleket taraptan kanday koldoo körsötülöt şu balık çarbaçılığı üçün? Bugün kunda bizden su resurslarının potansiyalın biz hesaptagan biz bolgon jalpı Kırgızstan'da su potansiyalının 0,1% koldon sok. 0,1% koldon sok. Ошондо bir кубта 25 kilogram balık өстүрсөк 150 000 tonna balık өстүрө алат экенбиз. 0,2% болсо 300 000 tonna болот. Бирок ага эртеси күнү эле чыгабыз деген ал туура эмес. Себеп дегенде биринчи ретте нормалар бар. Ветеринардык нормалар бар, экологиялык нормалар бар, балык биологиялык нормалар бар. Аларды сакташ керек. Ошон үчүн биз этап-этап менен келебиз. Бүгүнкү күндө биз көбүнчө этапты коюп атабыз капастарды. Ошо жана садоктор деметкени. Экинчиден бүгүнкү күндө майда чарбаларыбыз да көп бизде. İşkerler. Alardı biz sayasatlı yürüsünge baylanıştu, biz kooperatifleri tüzüş gerekti. Klasterde tüzüş gerekti otağız. 2, 3, 5, 10 çarbalarda biriktiriş gerek. Biriktirip bu birinci denemine olurdu. Yani balık tümmalı oku da koydu. Ağır bir çarba özüne inkubasyonu çek salı gereği yok olup olaktı. Oşu kooperatifke bir çek gerek olup olaktı. Cemde dağı arganda cemde alı oturup, жеген балык жеген жемдин жыйынтыгы менен эттин сапаты ошондон билинет да. Ошондо ошо бир кооператив бир жем менен колдонуп калат. Мамлекет тарабынан кандай жардам болуп атат министрликтен? Биринчи реттен мына 3-жү жыл болду. Биз кошумча нарк салымды 12% НДС деп коёт, бошотуу боюнча. Бүгүнкү күндө даяр форелдин жемин батыш өлкөлөрдөн, батыш Европадан алып келүү үчүн 12% бошотулду. Төлөшпөйт. Андан тышкары жем чыгаруучуларга дагы ошондой эле бошотулду. Чийки заттарды алып келип, жемди чыгаруу боюнча деп. Башында айтып кеткенде айталап коем, биздин ошо чарбалар жем чыгаргандар 2000 тонна балы жемди чыгарды бүгүнкү күндө. Эми бул күн сайын өзгөртүүлөр болот жана кошулган заттар менен эксперимент жумуштарын жүргүзүп, бир күнү жакшы сапаттуу жемдер чыгарып баштайт. Бизде ошол айыл чарбасын өнүктүрүү максатында мисалы дыйкандарга, фермерлерге жыл сайын баягы насыялар берилип атпайбы? Арзандатылган. Балык чарбачылыгына да ушундай мүмкүнчүлүктөр барбы? 2023 жылы балык кластеры түзүлгөн болчу. Башында 9 кластер деп, 9 жанагы продукты деп коёт. Негизги продуктылар деп. Былтыр балык кошулду, бүгүнкү күндө 16 кластер багыттар бар, ошонун ичинде балык бар. 1 миллиард сом бөлүнүп берген жалпы освоенияга деп. 6%га жылдына. Ал биздин мамлекеттик банктардан жана айыл банктан, РСК банктан алса болот, бирок аяктын талаптары, эрежелери бар. Негизги коюп аткан жана эле айталап коеюн, биригиш керек. Консорциумдарды түзүш керек, кооперативдерди түзүш керек, жеңилирээк, арзаныраак болот. Бүгүнкү күндө балык чарбалар алып атышат. 23 жылдын 4-чү кварталында эле 5 чарба алышты. Бул жанагы жемди алып атышат. Жанагы малекти алып атышат. Андан тышкары инфраструктурага. Жанагы кайра иштетүү болсо, ошолорго жабдууларды ошо бассейндерге жанагы кислородду көбөйтүү боюнча аэраторлор деп коет, ошондо балык оборудованиясына алып атышат. Жеңилдик жардамы бар. Андан тышкары дагы ФСХ деген бар, 6% менен берилип атат. Бирок аякта талаптары кичине күчтүүрөөк. Себеп дегенде 3 жылдын эмесин көрсөтүш керек. İşte atkanın, tölügün, sağlığın, cana başkalarını. Siz şol bugün kundu katta odo, sizler de katta alğandar 284 çarba dediniz. Demek katta albağan çarbalar da bar degen söz de bu. Katta albağan söz türünde çarbaları var da. Katta alğandar ğanday artıkçılığı bar bu?
Толук документтери бүткөн эмес. Же жанакы алып салганда эми бүгүнкү күндө балык чарбаны уюштурганга ачык айтыш керек, көбүнчө колдонот жанакы саздуу жерлерге. Өсүмдүктөр өспөгөн, айыл чарбасына колдонбогон жерлерди алып, казып ошо жака салып атышат. Бирок анын өзүнүн эрежеси бар. Трансформация кылыш керек, жана потеря ущерб деген бар, ошону төлөш керек. Экологический экспертизадан өтүш керек. Балык чарба департаментинен алыш керек кагаздарды. Ошолорду бүтпөгөнгө байланыштуу бүгүнкү күндө алар каттоодон өтүп реестрге кире элек. Ушул балык чарбачылыгында буга чейин ушул ишкерлер алектенген ишкерлер айтып жүрдү эле да. Жогоруда сиз айтпадыңызбы жана ЖМ боюнча бизде мындай маселе бар депчи. Адистер балык чарбачылыгы боюнча жетиштүүбү бизде? Бул дагы маселе экенин айтып жүрүштү эле да. Бул дагы маселе. Союз учурунда 91 жылга чейин даярданчы Казакстанда жана Россияда. 5 жыл болду, 6 жыл болду. Агрардык колледж деген бар. Аякта даярдай техника роботторду. Бюджеттин орундары бар. Жыл сайын бөлүнүп берилет. Агрардык университетте өзүнчө специальность бар, балыкчыларды даярдаган деп. Аякта да бюджеттин орун бар. Бүгүнкү күндө жетиштүү бүгүнкү күндө бизге окута турган жогорку билим алууда жана орто билимди алуу боюнча сабактарды ошо биздин ишкерлер берет. Балык чарбада көп жыл иштеген тажрыйбалары бар менен сүйлөшүп алар барып сабакты берет. Практиканы өткөнгө дагы бүгүнкү күндө биз балык чарба департамент ошо келишимди меморандумдарды түзүп чарбаларда практиканы өтүп атышат. Ал бар. Бирок мен айткандай 284 чарбага жок дегенде бирден болгондо жылына 284 биздин студенттер чыгыш керек. Көбөйөт да бул сандар. Эми көбөйөт. Эми канча кызыкса, канча чарбалар ачылса, ошончо көп кызыгат. Анан бул жогорку билим, орто билим дегендей. Бирок биз сырткы донорлор менен бүгүнкү күндө жумуштарды апарып атабыз. Корея деңиз институту менен бүгүнкү күндө Бакамбаевда Тон районунда балык чарба ишкана бар. Аякта ошо Корея тарабынан донор болуп биз улуттук борборду ачып атабыз аквакультураны өнүктүрүү боюнча. Ошо жакта биз жанагы повышение квалификации деп коет, убактылуу бир жумалык, бир айлык, үч айлык окууларды өткөзөбүз. Иштеп аткан кишинин барып окуганга мүмкүнчүлүгү жок, шарты жок. Ошон үчүн жана кыска курстар деген болот, биз ошолорду өткөзөбүз. Балыкка кантип жем бериш керек, балыкты кантип дарылаш керек, кандай монитировка кылыш керек деп, жазгы күзгү кандай жумуштарды кылыш керек деп кыска курстарды өткөзөбүз биз. Бирок баары бир билим алуу зарылдыгы бар да, э? Зарылдыгы бар, себеп дегенде баягы ар кандай ооруларга чалдыгып бир чарбасын жоготуп алган учурлар дагы бар деп айтып жүрүштү эле да. Эми балык бул жаныбар. Бул деле жана малдай да. Мунун деле ыландары бар. Анан убагында ошону байкап, туура диагноз коюп, макулдашып анан туура дарылаш керек. Сөз түрүндө бул жаныбар болгондон кийин. Анан экинчиси муну мындай айткандай көп өстүргөндө объему көп, көлөмү көп болгонго байланыштуу буларда стресс болот. Ошон үчүн буларга сапаттуу жем бериш керек, суунун жана агымын көбөйтүш керек, убагында караш керек. Өзүнүн эрежелери бар, өзүнүн тартиби бар. Анын баарын окутуш керек, анын баарын жеткизиш керек. Жана экспорт боюнча айтып атканда, азыр бизде катталган ошол 284 чарбанын баардыгы экспортко чыга алабы бүгүнкү күндө же чыгалбагандар да барбы? Экспортко чыгуу боюнча аяктын эрежеси кичине башка. Баягы евро биримдик болгонго байланыштуу, евро биримдиктин өзүнүн реестри бар. Аяктын талаптары кичине күчтүүрөк. Ошон үчүн бизде жайгашкан чарбалар бүгүнкү күндө улуттук реестрде болгондор, алар атайын заявканы берет, биздин ветеринардык кызмат менен аркылуу байланышып туруп, бүт талаптарга, эрежелерге жооп бергенден кийин евро биримдигинин реестрине киргизет. Бүгүнкү күндө 6 чарба, мына 2023 жылдын жыйынтыгы менен 5556 тоннаны
Бул ошо 6 чарба экспорттады. Болгон эле 6 чарба ушунча балыкты жиберди. Анан баягы талаптарга, бүт нормаларга келтиргенден кийин мен ишенем мындай чарбалар көбөйөт. Бул жанакы көбүнчө форелди жибергендер 100% 6 чарба. Жана жогоруда айтып кеткендей, мүмкүндө осетр менен чыгабыз деп биздин чарбалар даярданып атышат. Сиздер тараптан эмне аракеттер көрүлөт ошол экспортко чыгуу? Эми баары бир ошол талаптарга жооп берүүгө аракеттениш керек да, эгерде жанагындай бир алдыга максаттарды коюп аткан болсок. Биринчиден эми бул баягы эки тараптан эки мамлекеттин ортосундагы эрежелерди туура келтириш керек. Бүгүнкү күндө эрежелер туура келтирди. Эки мамлекеттин же Евро биримдиктиги өзүнчө же мисалы Кыргызстан менен Өзбекстандык өзүнчө да эки талаптарга келтирдик. Реестрлер да ачылды. Биз берген сунушту тизмени кабыл алышты. Чыкканга эмне керек? Бул биринчиден сапат керек. Айлана чөлөнөбүз жакшы, суунун көлөмү жетиштүү, сапаты жакшы. Андай эмне? Бул арзанат берүү үчүн. Ошон үчүн мамлекет тарабынан жанагындай жеңилдетүү насыяларды жана кооперативдерди түзгүлө деп атабыз. Ошол эле 12%га жемин арзанаттык. Эсептесек, бүгүнкү күндө балыктын акыркы санын, товардык балыктын санын 75-80%га чейин бул жеми барат. Ошо баасы. Ошондой жеңилдикти кылып атабыз. Эми келечекте дагы чарбалардын өздөрүнүн дагы сунуштары бар. Алар дагы бергенин карап туруп, бул мындай да, биз НДС-ти бошоткондон НДС бул республикалык бюджетке барат. Выпадение болот. Ошондо биз айтып атабыз, бошотобуз. Канча акча бюджетке түшпөйт, бирок башка кайсы салыктардан экспортко чыгарылган канча болот деп. Бул боюнча деле маалыматты берип койсом болот. 2022 жылдын жыйынтыгы менен ошо балык чарбанын ички дүн, айыл чарбанын ички дүн продукциясына 1 миллиард 428 миллион сом болду. Бул улуттук стат комитеттин маалыматы боюнча 2023 жылдын жыйынтыгы менен ички дүн продукциясына кошумчасы 3 миллиарддан ашты. Эки эсе болот. Бул баягы өнүгүп жатат деген сөз. Ошондой канча биз жардам бергенибиз менен ошончо кайта бизге киреше болот. Рахмат Эдилбек мырза, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип калды. Дагы бир ирет ыраазычылык билдирем, ишиңизге ийгилик каалайм. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен күн маекти жыйынтыктайбыз. Аны мен Каныкей Бозгунов алып бардым. Амандыкта көрүшөлү.